Саламатсыздарбы, урматтуу достор, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу менин катталуучуларым, баарыңыздарга салам. Сиздерге түз эфирге чыгуубузга бул пландалбаган түз эфир, урматтуу көрөрмандар. Себеби өзүңүздөр мына көрүп атасыздар. Улуттук онкология жана гематология борборунун бир уч дарыгерлер биздеп өзүнчө кландык система түзүп алган дарыгерлер бизге менин атыма көө жабыш үчүн жана түрдүү ыкмалар менен бүгүн президент Садыр Жапаровго, Курманкул Жулушевго жана башка укук коргооргандарына кайрылуу жолдоптур да. Ошону азыр мен көрүп, анан түз эфирде буюрса сиздерге окуя кандай болгон, эмне болгон бир катар маалымат берип коеюн. Бул урматтуу көрөрмандар, маселе эртең 2-3 күндүн ичинде биздин ушул онкологиядагы коррупциялык чоң системанын бетин ачабыз. Мына ушул чыкканга чейин булар бир тараптуу мени бүгүнкү күндө мокочо кылуу максатында айлалары алты кетип, анан азыр ушундай жалданма жанагындай сымыйлерди жалдап, акча берип, эмне кылып бир тараптуу маалымат таратып атышат да. Урматтуу көрөрмандар, мен эмне үчүн улуттук онкология жана гематология борборуна барып калдым? Мына ушул жөнүндө биринчи сиздерге айтып берейин. Өзүңүздөр көргөндөй, буга чейин биз ушул медицина тармагында бир топ мыйзамсыз жагдайлар, паракорчулук, жоруктар тууралуу берүүлөрдү чыгарып, бир аз да болсо ушул жарандардын, ушул карапайым элдин укугун, ошолордун акысын коргоо максатында жарыялап, мыйзамдын иштешин талап кылып, маселе айттык эле достор. Анан менин колума бүгүнкү күндө миңдеген каттар келип атат да. Миңдеген каттар келип атат дал ушул медицина тармагынан жабыр тарткан жарандардын жагдайлары боюнча. Ошого эми урматтуу көрөрмандар, мен бир катар көрүп булардын сүйлөп аткандарына абдан мындай бир айла жоктун гана жанагындай адамда бир айла кылат го, ошондо айла табылбай бүт баардык жагы токтогондо анан ушундай жагдайга барат да негизи психология боюнча. Мына ушул жорукту көрүп абдан бир четинен боорум ооруду, бир четинен күлкүм келди. Урматтуу достор, урматтуу кыргызстандыктар, мен онкологияга баргандыгымдын себеби акыркы ушул жумада абдан көп мага кат келди, ушул онкологиялык оорулуулардын оор тагдырлары боюнча, ошолордун оору менен күрөшүүдө өмүрдө бир буту өлүмдө турган жарандар. Бул онкологиялык оору, урматтуу достор, бул абдан жанагындай жан чыдаткыс оору да. Мына ушулга көңүл буруш абдан маанилүү да. Анан ошол онкологияга кайрылган жарандардан көп келип атты каттар. Анан ошол онкология борборунда иштеген дарыгерлер купуя кат жиберип атты. Андан сырткары иштеп кеткендер купуя кат жиберип атышты. Сен коррупцияны ошол башка жактан карап атасың, Улукбек. Сен онкологияга келчи, онкологиядагы коррупцияны көрсөң, сен наркылар чүкөйнөп калат, башка ооруканалар деп ушундай кайрылып атышты да. Ушундай өңүттө дайыма көп кат түшүп атты. Башка ооруканалар алар мындай бир тырмактын кириндей эле көрүнөт. Онкологияга барсаң, мына ошондо сен чыныгы коррупцияны көрөсүң деп айтып жазып атышты да. Анан ошол ичинде иштеп аткан калыс ушундай мындай бир Гиппократтын антын
аткарган, элим жерим деген мекенчил мындай бир ошол элине күйгөн дарыгерлер да абдан көп. Көпчүлүгү ошол жазып бизге маалымат берип атышат. Ал жактагы ситуация тууралуу. Азыр анын баарын мен сиздерге ачык айтып берем достор. Урматтуу туугандар, мына көрүп атасыздар, болгон медиадан онкологиянын борбору кайрылуу жасады, президентке кайрылып, Улукбекке чара көргүлө, Улукбекти токтоткула деп чакырык жасап атышат да. Мен ушул онкологияга эмнеге баргандыгымды айттым достор. Абдан көп кат келди, ошонун негизинде бардым. Көрсө, абдан маанилүү, абдан ушу барганыма ыраазы болуп атам. Чындыгында мен онкологияга барганыма абдан ыраазы болуп атам. Себеби акыбал абдан оор экен. Бул чоң ажыдаар болуп калган бир уч кландын куйругун мен бастым, достор. Ачык айтайын муну сиздерге. Мен өтө көп акча айланган, өтө чоң акча жасаган, жеке бизнеске айлантып алган, медицинадан адамдардын өмүрүнөн, өлүмүнөн акча жасап аткан мекеменин куйругун бастым, достор. Мен сиздерге муну ачык айтып атам. Мен бул чоң ажыдаардын куйругун бастым, достор. Бирок бул басканыма куйругун өкүнбөйм, жана ушунун аягына чейин күрөшөм, достор. Ал үчүн менин сүйүктүү мекендештерим, кыргыз элим менин артымда, биздин команданын артында терек болуп туруп берет деп ишенем. Урматтуу достор, азыр эмне себептен баргандыгымды мен айтып бердим сиздерге. Жана баргандыгыма өкүнбөй тургандыгымды да сиздерге айтып бердим. Эми экинчи жагдай. Ошол жердеги дарыгерлерди азыр мен эмне үчүн кайрылды, эмне үчүн жазды, эмне үчүн ошону айтты, мен азыр сиздерге ошонун ар бирин талдап көрсөтүп берем азыр. Ал үчүн биринчи мен сиздерди көрсөтөйүн ошо видеого. Азыр мына ноутбугумдан көрүңүздөр. Бул бүгүнкү ушул онкология борборунда, гематология борборунда иштеген дарыгерлердин бир уч тобу. Мен айтып аткан жогорудагы системдүү коррупцияга тиешеси бар айрым дарыгерлер жүрөт бул жердечи. Анан урматтуу туугандар, бул жерде муну сүйлөп аткан кишини көрсөтөйүн. Это обращение от всего коллектива Национального центра онкологии. Вот уже несколько дней подряд в наш центр Маматову, Федору Нурлановичу Джапарову, уважаемому президенту Кыргызской республики Федору Нурлановичу Джапарову, таланту Маматову, спикеру Жоопу Кеңеши Кыргызской республики Абул Туралевичу. Это обращение от всего коллектива Национального центра онкологии. Вот уже несколько дней подряд в наш... Мына. Мунун баарын эми көрсөтүүнүн кажети жок. Бул достор, мынау киши. Бул Букуев Нурбек Омошевич деген, Медетбекович деген. Бул киши ким дебейсиздерби? Бул эмне үчүн президентке кайрылып атат? Анын себебин айтып берейин, достор. Дал ушул кызматкер бүгүн ошол гематология жана онкологиядагы мекемеде ушул жалпы мамологияны, гинекологиянын заведующий экен. Ал киши өзүңүздөр билгенде мынул президент Садыр Жапаровдун советники Букуев Медет Омошевич деген кишинин баласы, кара чечекей баласы ушул. Бүгүн онкологияда иштейт. Бирок мен тааныган, мен уккан Медет Букуев аксакал бул киши эми мен бул кишини бир да мындай жаман жагынан уккан эмесмин, жаман отзыв келген эмес. Мен бул киши жөнүндө бир сөз айтыштан мындай алысмын. Бирок
мен ойлойм бул киши бүгүн бул ушул грязный моолардын системасына мындай бир калыс басым берет болуш керек деп ойлойм. Эмне үчүн президентке кайрылып атат достор бул киши? Анткени бунун атасы Букуев Медет Омошевич деп советник, ушул дарыгердин атасы бүгүн. Бул ушул жакындарынан, бул дагы эме мына директорго жакын кишилерден. Бул киши менин жердешим, чоңалайлык. Бул киши заведующий жанагы поликлиникада. Бул артындагы мына эжени көрдүңүздөрбү? Баягы күнү кистология боюнча ошол прижигание кылып 3900 сомдон кассага түшүрбөй алып аткан дарыгер. Урматтуу достор, бул дарыгерлердин арасында менде азыр ошол онкологияда иштеген дарыгерлерден да жеке кат жазышты, скриншотторун жиберди. Булар бүгүн мага каршы жалпы 150 онкологиядагы дарыгердин барын чакырган. Бирок арасында мына бир уч эле дарыгерлер турат, калгандары медсестралар экен булардын арасында жалаң. Мына алдыңкылар дарыгерлер. Эми экинчи жагдай. Онкологиянын жетекчиси дал ушул Бактыгүл Бекбоева деген эже. Бул эженин бүгүн кызы Бона деген медцентрдин хозяин экен. Операция онкологияга келген жарандарды дал ушул директор өзүнүн жеке жана кызы жээним деп аткан, бизге жээним деген, бирок көп элдер айтып атат кызы депчи, жана Кыял деген эжени кызы деп айтып атышат. Эми ал боюнча маселе эртең ачыкка чыгат. Эми азыр дагы сиздерге бир видеом калып калыптыр, ошону да көрсөтүп коеюн. Дал ушул кызматкер эмне үчүн мага президентке кайрылып атат достор? Бир себебин азыр дагы бир ачып берейин. Мына эртең видео толук чыгат. Азыр бир үзүндүсүн сиздерге коюп берем. Мына ушул эжени жанагы Букуев Нурбек деген дарыгер операция кылган. Азыр бул эженин бир эле кичине отзывын угузуп коеюн. Не деп айтты? Частныйда боло эле аякта намного лучше, еще жакшы операция болосуңар депчи. Баттагы болосуңар, күтпөйсүңөр депчи. Эми негизи врачтарга монтип ооруңан айрылгандан бирдеке деле дей албайсың, бирок акчалары слишком кымбат да, биз деле беребиз 10 миң, 15 миң да, ашып кетсе. 40 миң, 50 миң эмес да. Элдин жон терисин сыйрып ушунчалыкка жеткирбеш керек да, мисалчы. Бутурук онкология болдум, дальше кантип жашайм? Кайсы акча менен? Ошону ойлоп жатам азыр. Мына урматтуу досторум, мекендештер. Бул эртең толук видеонун толук иликтөөнүн экинчи чыгарылышы чыгат достор. Биз онкологиянын ичиндеги системдүү турукташып калган паракорчулук жолду эртең сиздерге ачыктайбыз. Эртең буюрса менин YouTube каналымдан ушунун чоо жайын түшүнөсүздөр. Мына урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мына онкологиялык оорулар боюнча улуттук статком 28 миң киши бүгүнкү күндө онкологиялык оорулар менен каттоодо турат экен. 2,5 миң биздин жаш балдар каттоодо турат экен. Онкологиялык оору менен ооруйт экен. Эми бул жогоруда мен башка ооруканалар онкологиянын астында чүкө ойнойт деген жарандардын айтканы толук чындык экен. Онкологияда абдан коррупция белчесинен батып калыптыр. Ошондуктан урматтуу достор, урматтуу мекендештер, сиздер сабыр кылып күтүп туруңуздар. Буйруса сиздерге эртең онкологиядагы экинчи иликтөөбүздү жарыялайбыз. Экинчи көрсөтүүбүздү сиздерге сунуштайбыз. Ошол жактан көрүңүздөр, ошол жактан баа бериңиздер, ошол жактан пикир жазыңыздар. Андан сырткары ар бир биздин чыгарып аткан көрсөтүүнүн астына комментарий жазсаңыздар, бул дарыгерлер окуйт экен. Кээ бир мекеме жетекчилери ошол комментарийларды окуп чара көрөт экен ошол дарыгерлерге. Ошондуктан комментарийга кимдер акча алды, кайсы дарыгер акча алды, же кайсы директор акча алды, комментарийге жазыңыздар, ачык, аны бардык дарыгерлер
карап окуп тийиштүү жетекчилери чара көрөт экен. Мына урматтуу көрөрмандар, маселенин чоо жайы эмне? Эми сиздерге кыскача аягында бир айта турган сөзүм. Дал ушул кайрылууга булар аргасыз болду деп атпаймынбы? Анткени булардын кайрылууга ушундай жарыялаганга негиз болгон бир мандем болду. Булардын акыбалы эртең мышык ыйлаган жагдайды сиздерге көрсөтүп беребиз. Булар бир ууч топ онкологияда турукташкан бизнес долбоор кылып алыптыр. Мамлекеттик онкология борборун турукташкан бизнес проект кылып алыптыр. Эми анын баарын эртеңки көрсөтүүбүздө түшүнүп, бааланып, өзүңүздөрдүн оюңуздарды жазасыздар. Дал ушул жогоруда ыйлап көз жашы менен ошол Букуев Нурбектин операция кылган жараны 3 күн операция кылат дагы буларды чыгарып берет. Эми деталдуу айтпай эле коеюн, эртең көрөсүздөр анын баарын. Ошол жагдайлар эртең баарысы буюрса этап менен ачыкталып көрсөтүлөт. Урматтуу достор, мына ушул жагдайда ачыгын айтайын, ушул көрсөтүүнү чыгарбай коюш үчүн айылда атам калган жок. Атамдын дагы мага чалып чыгарба деген сунушу болду. Атама чейин барышты. Мага чалган кишилерди айтпай эле коеюн, анын баарын айтпай эле коеюн. Кимдер гана мага чалып, кимдер гана чыгарбай коюуну мага айтпады. Күнүнө ар бир жарандан 47 000 сомдон онкологиялык операция үчүн алып аткан акыбалды эртең көрөсүздөр. Мен өтө чоң бизнес проектинин куйругун бастым, достор. Буларда акча көп, абдан көп акча. Акча анткени онкологиядан күнүнө канча адам жатат? Аларды өзүнүн жеке ооруканасына алып барып, канчасын бүгүн операция кылып атышат. Акча түшүш максатында булар 3 күн эле жаткызып үйүнө чыгарып жиберип атышат. Мындайча айтканда, тоок сойгондой кылып союп, чалажан кылып туруп, анан аны үйүнө же квартирага чыгып, жогорудагы жарандар бүт квартирада жашашат. Кыргызстандын Жетоо Дубанынан келип, үйү жоктор ушинтип квартира жалдап алып, булардын шофторун кескенге чейин же жанагындай выпискара бербей, эртең деталдуу жактарын урматтуу көрөрмандар көрөсүздөр. Кимдер гана чалып, кимдер гана мага бул көрсөтүүнү токтотууну талап кылды. Мен атамдын сунушун, атамдын суранычын артка кайтардым. Анткени бул жактагы системдүү миңдеген адамдардын чөнтөгүнө кол салып, миңдеген адамдарды өмүрү менен акча жасап аткан акыбал экен, урматтуу достор. Биз бул ишибизди токтотпойбуз. Акырында айтарым, урматтуу ошол жердеги дарыгерлер, сиздерди заблужденияга киргизип, мага каршы тукуруп атышат. Булардын бир уч эле топ, бир уч эле кландык системасы болуп атат бул жерде. Жана ошого шериктештер мага каршы чыгып атат. Онкологияга ошол мага могу кайрылууну чыгарарда, ошол жерде 150 врачты тең чакырган, келген эмес. Анткени алардын баары билет, алардын баары көрүп турат. Кол астындагы булардын подчиненный адамдары, ошол жерде кызматкерлери чыгып кадрга түшүп атат. Ал жерде 10 чакты эле дарыгер турат, ашып кетсе. Калган 150 дарыгер чыккан жок. Ошол жердеги кол астындагы медсестраларды зордоп, аудиолорунан бери, скриншоттор, чакырыктарынан бери менин колумда бүгүн бар. Мына ушундай урматтуу мекендештер. Мен бул учурда бир гана жараткандан жана калың калдайган кыргыз элимден гана колдоо күтөм, жана ошолордон гана мен таянам. Менин таянычым бир гана ушул эл, Кудай. Ошон үчүн азыр бул дарыгерлер мага чыгып айтып атпайбы, видеодо айтып атышпайбы? Буга тыюу салыш керек, муну киргизбеш керек
медициналык мекемеге депчи. Эмне мен бандитминби? Эмне мен ал жерде баш кесерминби? Же ал жерге барып талкалап бир нерсеңерди чагып атамбы? Айткылачы. Мен эмне кылып атам силерге? Мен силердин системдүү коррупцияңарды гана, ошол жерде укугу тепселген адамдардын сөзүн гана силерден жооп алганды каалап атам. Мени тыйыш үчүн аягында айтарым, урматтуу дарыгерлер, ошол жердеги сиздер мамлекеттик мекемеде иштейсиздер. Сиздер мыйзамды абдан жакшы билишиңиздер керек. Конституциялык менин укугум бар. Жана менде болгон Кыргызстандын 6 миллион элинин укугу бар. Эгерде мени же ошол мага окшогондорду, ошол жердеги элди тарттырбайм, киргизбейм деп тыюу сала турган болсоңор, анда силер баш мыйзамды өзгөртүүгө алып барып, анан ошол баш мыйзамга жазышыңар керек. Журналисттер кирбеш керек, блогерлер кирбеш керек, жарандар видеого тартпашы керек деп, анда силер баш мыйзамга өзгөртүү киргизишиңер керек. Биз бүгүн конституциялык укугубузду колдонуп атабыз. Конституциялык укугубузду пайдаланып атабыз. Баш мыйзамда так жана анык көрсөтүлүп турат. Ар бир жаран мыйзам алдында баары бирдей деп. Ал байбы, ал бечарабы бирдей болушу керек. Онкологияга бүгүн кредит алып, Мөл булактан кредит алып келген жалгыз бой жесир аялдар кайрылып ыйлап шорлоп атышат. Онкологияга али суроолорубуз көп. Али алдыда, көп нерселер али алдыда. Силер шашпагыла. Силер азыр демиңерди кичине басып алгыла. Министр мырза, мына ушул нерсени үгүттөп, күчкүчтөп коюп, анан артында кымырыйып отурбай, мына ошолордун уурулугун, ошолордун мыйзамсыздыгын токтотпойсуңарбы силер? Мени мыйзамсыз кирип атат, мени мыйзамсыз иштеп атат, иш алып барып атат деп атасыңар. А силер мыйзамды кылып атасыңарбы? Менин мыйзамсыз экендигимди, мыйзамсыз кадамдарга баргандыгымды, мыйзамдан сырткары конституциялык мыйзамдарга же журналисттин профессионалдуу ишмердүүлүгүнө же жөнөкөй жарандардын маалымат алуу укугуна болгон мыйзамдарды мен бузуп атамбы же хулигандык кылып атамбы ал жакта? Силер бир беренени көрсөтүп бергилечи, муну беренени улук бузду. Муну берененин, муну статьянын моунчанчы пунктун бузду улук деп айтпайсыңарбы, жөн эле голословно сүйлөй бербей? Урматтуу мекендештерим, урматтуу кыргызстандыктар, мен бир гана ушундай ураным бар. Мен жалгызмын, бирок сиздер менен көпмүн. Мен алсызмын, бирок сиздер менен күчтүүмүн. Эртең онкологиялык ооруканадагы биздин каналдан күтүңүздөр. Бул канчалык тоскоолдуктар менен, канчалык чабуулдар менен мага карата даярдалган берүү. Ошол достор, урматтуу мекендештер, ушул каналыбызды бөлүшкүлө башкаларга, көрсүн ушуну. Бардык эл билсин ушуну. Бар болуңуздар.